14 жаштагы куратор. Ооба, сиз туура эле уктуңуз, 14 жаштамын. Анда сөз башынан болсун. Баарыңыздарга салам. Мен Жуманалиева Аяна, азыркы учурда жетинчи класста окуйм. Жана сен бул курсту кантип таап калгансың деген суроолор көп берилет. Азыр убакыттан пайдаланып айта кетейин. Баарыбыз көргөн Тик Ток менде да бар эле. Ал өчүрүлөт деп айтылып баштаганда, мен Инстаграмга өчүргөм. Рилс көрүп жатып, Акмарал эжени көрүп, түрк тилин үйрөнгүм келгендиктен, видеону көрүп, дароо катталгам. Ошентип төртүнчү группада окугам. Түрк тилин үйрөнүп, 13кө чыкканда куратор боло баштадым. Курстан көптөгөн тааныштарды таптым жана арасынан дос болуп жүргөндөрүм бар. Ата энемдин аттары Сүйүнтбек, Гүлкайыр, бир туугандарымдыкы Азема, Альнур, Алихан. Өзүм жөнүндө айта кетсем, Таластан болом. Үй бүлөдө төрт бир тууганбыз, а мен экинчисимин. 2011-жылы 1-майда төрөлгөм. 2 айдан соң 14кө чыгам. Менин хоббим видео жасоо, китеп окуу, таттуу нерселерди бышыруу. Мен азыркы учурда төрт тилди өздөштүрүп келе жатам. Канча тил билсең, ошончо элсиң дегендей, буюрса, дагы башка көп тилдерди үйрөнгүм келет. Сизди да биздин курстан күтөбүз. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.